Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Ыйык Рамазан айыңыздар менен барыңыздарды куттуктайбыз. Бүгүн 30-март, Москва шаары, 2024-жыл. Москва шаарында текшерүүлөр боюнча бир аз токтолуп кетели. Текшерүүлөр мурунку бойдон эле, ошо ар бир метродо экиден полиция кызматкери туруп, текшерүүлөр жүрүп атат, бирок өтө мындай масштабтуу эмес. Масштабтуу эмес дегенде кандай? Ар бир мурун мындай масштабтуу болгондо, ар бир метрого машиналарды коюп алып, ошо метродон чыккандар эле алып барып, отделениеге алып барган күндөр дагы болгон. Бирок азыркы абал андай эмес, баары эле мурункудай эле текшерүүлөр жүрүп жатат. Документтерге сак болуңуздар, анан топтоп үйүлбөңүздөр деп кетмекчибиз. Бүгүн биз мына метро Котельникиде, кыргыздардын дүкөнүндө өтө сонун бир акциялар жана мекендештерге Рамазан айында хадия, белектер күтүп атат. Мына Айгерим карындашыбыз биздин мекендештерибизге 10 белегин койду, ар бир белек 1000 рубльден жогору турат. Ушул Айгерим карындашыбыз ушу белектер боюнча, белектин шарттары боюнча кененирээк тааныштырсын. Анан ушул жерде көбүнчө үй бүлөлүү айымдарга, мырзаларга керектүү дары чөптөр, натуральный, бул сертификаттары бар дары чөптөрдү кененирээк айтат, баалары боюнча, жеткирүү боюнча. Айгерим карындашыбыз анда эмесе толук маалыматты берсин. Белектер сиздерди күтүп турат. Группага катталып, ар бир группа контакттарга бөлүшүп, лайк басып, жакшы комментарий жазганды унутпайбы. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биздин бүгүн ыйык Рамазан айына карата ушундай хадияларды, белектерди уюштурдук. Ким 10 контакт, 10 группалардан ашык группаларга бөлүшүп, бизге скриншот кылып жөнөтө турган болсо, биз сөзсүз түрдө ушундай сонун 10та адамга ушундай массажерлордон, эжекелерге, азыр жаз айы келип атат, похудение капсулаларды, похудение витаминдерди, Чубак ажыбыздын ушундай «Бактылуулук формуласы» деген китепти, Абдышүкүр ажыбыздын «Адам адеби» деген китептерди, анан азыр хит болуп аткан, айымдар баардыгы чекеден прям алып, сонун отзывдарды айтып, прям чекеден колдонуп аткан, хит болуп аткан ушундай дреншаф кушондорун белекке койдук. Жакшы комментарий жазып, өзүңөрдүн бизден алган нерселериңерди, бизден алган дары чөптөрдүн результаттарын дагы жазып, жакшы комментарий калтырган адамдарга да ушундай сонун белектерди беребиз. Урматтуу мекендештер, мындан бир ай мурун ушул жерге биз тартканыбызда көптөгөн мекендештер простатит боюнча дары чөптөрдү алып, эртеси күнү дагы башка адамдарды результат көрүп жибергендер дагы болуптур. Ошол адамдар дагы сөзсүз комментарий жазып кетиңиздер. Анан балалуу болуп аткан мекендештер үчүн дагы мындай жаңылыктарды биз толук маалымат бергенде дагы, сунуштаганда дагы көпчүлүк мекендештер алып, өздөрү результат көрүп, башка адамдарга дагы жөнөткөн учурлар болуптур. Ошол адамдар сөзсүз группа контакттар менен бөлүшүп, результаттарды айта кетиңиздер, мекендештер. Анан бул жерде көбүнчө натуральный, сертификаттары бар дары чөптөр, ошону дагы эске алыңыздар. Бүгүнкү маегибизде ушул Айгерим карындашыбыз толук түшүндүрөт, баалары боюнча, кандай дары чөптөр. Ушул белектерге жетишип калыңыздар. Анан менин номериме жазбаңыздар, мен атайын ушул Айгеримдин номерин мына экранга толук коюп койдум. Ошол жака биринчи ошо 10 группадан жогору бөлүшүп туруп, ошол жака штрих кылып жибересиздер. Ошодон биринчи беш адам жибергенди бул Айгерим өзү тандап туруп, ошол беш адамга ушундай массажерлорду, ушундай айымдарга ушундай белектерди, мындай китептерди белек кылат. Бул китептер 1000 рубльден турат өзү негизи, а бул дагы 1000 рубльден жогору турат, бул массажер дагы. Андыктан ушул хадия белектерге жетишип калыңыздар. Болгон группа контакттары менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазгандарга сөзсүз ушул номерди экранга коюп койдум, менин номерим эмес, туугандар, ошол экрандагы номерге штрих кылып жибересиздер, анан белек аласыздар. Кененирээк маалыматты Айгерим ушул түшүндүрүп берсин, дары чөптөрдүн баалары боюнча, кайсыл ооруларга дары берет. Анан бул жерде доставкалар дагы бар, 2000ден жогору кылган мекендештерге. Жаз айы, жай айы жакындап баратат. Урматтуу айымдар, эгерде сиз өзүңүздүн аппетитиңизди контролировать эте албай, духуңуз жетпей же өзүңүздүн алыңыз жетпей жаткан болсо, бизде ушундай похудение витаминдер бар, именно арыктатуучу витаминдер бар. Дубай мамлекетинен чыгат, организмге эч кандай зыяндуулугу жок болгону витаминный комплекс. Сиздин аппетитиңизди блокировать этип туруп эле, жирларыңызды сжигать этип, белдериңизди чыгарып, сонун кылып арыктатып коет. Бизде дагы эле черный пантера дегендер бар, булар өзүнүн дозасы менен кетет. Көпчүлүгү сурашат, например, мен ичип көргөм, таасир бербеди деп калышат, бирок ичип таасир алгандар да аябай көп. Ошол дозасына карап туруп, давленияңызды өлчөп туруп, сөзсүз түрдө толук маалымат алып туруп сиздерден, андан кийин ушундай витаминдерди сунуштайбыз. Ким арыктай албай жүргөн болсо, ошол арыктата турган витаминдерди бизден алсаңыздар болот. Бизде ошондой эле косметикалар дагы бар. Булар айымдар үчүн аябай сонун, натуральный составдары менен, химикат кошулган эмес. Главный, азыркы косметикалар көбүнчө ошол чочконун майы кошулуп калат, көп учурда халяль болбой калат. Ошол үчүн бизде бүт баары корейский, натуральный болгон үчүн, баары натуральный чөптөрдөн, натуральный мөмө жемиштерден, натуральный жемиштерден даярдалган үчүн эч кандай организмге зыяны жок болгону ушул результат кылат. Угрилери көп адамдар үчүн, например, мындай Корея мамлекетинен чыккан, төрөттөн калган бетиңизде дактар болсо или бооруңуз ооруганда калган дактарыңыз болсо, ошол кожаларды полный обновлять этип, Турция мамлекетинен чыккан эксперимент 4% деген кремибиз бар. Бул бетиңизди полный обновлять этип, бетти жылтыратып, беттеги дактарды, төрөттөн калган дактарды, боор ооругандан калган дактардын баарын кетирет. Кореядан чыккан ушундай бизде кремдерибиз бар. Булар дагы бетте дактарды кетирет. Көбүнчө ушул бетинде дагы барлар көбүнчө сурайт. Анан бизде моундай лечебный прокладкалар бар. Лечебный прокладкалар, силер магазинден алып жаткан прокладкалардан айырмасы, бунун аноновый чип дегени бар. Аноновый чип бул сиздин женский жагыңызда инфекцияларыңызды тазалап. Эми биз общественный жерде жүргөн үчүн туалетке барып калабыз, ар кандай инфекциялар түшүп калат. Ошол инфекцияларды сакташ үчүн, сактап, мындай өзүңүздүн женский жагыңызды дайым свежий, мындай оорулардан алдын алып жүргүңүз келсе, анда ушундай биз анионовый чиптен жасалган ежедневкалар, прокладкалар бар, лечебный прокладкалар. Например, эрозия, миома, киста, молочница, миомасы барларга, трубалары жабылып калгандар, бизге ушундай бизде сонун женский маслолор бар. Булардын составы: мед, прополис, кистальхин, оливковое масло, черный тмин болгон үчүн бул женский жакка эч кандай зыяндуулугу жок болгону, ошол сиздин эрозия, миома, кисталарыңыз болсо, ошолорду дарылаганы жакшы жардам берет. Трубалары жабылып калган айымдар үчүн да аябай жакшы жардам берет. Өзүнүн ушундай тампондору менен кетет. Булардын баасы 1800 рубльдан. Ошондой эле бизде гелдер бар, мончок дарылар, альтахаралар бар. Альтахаралар, булар жагымдуу жыт берип турат. Жагымсыз жыт чыгып атса, ушул жагымдуу жыт берип, женский жагыңызды более мындай освежать этип турат. Лечебный прокладкалар тууралуу айттым. Ал эми бизде чика палочкалар бар, бул ар бир айымга керек. Виржин гелдер, софт гелдер бар. Монда лидория деген капсулалар бар. Ким цистит болуп атса, ошолорго аябай жакшы жардам берет. Сийден кармай албай, чүчкүргөндө эле мындай случайно чыгып кеткен чоң чоң эжелерге бусинки деген женский чөптөрүбүз бар. Булар бүт баары шафрандан жасалган үчүн, майлардан жасалган үчүн эч кандай организмге зыяндуулугу жок. Например, могу бизде жаңы келди, бул кынды тарайткан аябай жакшы жардам берет, гель болуп саналат. Ошондой эле бизде витаминдик комплекстер бар жаш балдар үчүн. Азыр витамин Д жетишпейт, бою кыска балдар аябай көп. Ошол бою кыска балдар үчүн памятин улучшать этип, боюн өстүрө турган ушундай Аргивит Фокус деген бизде витаминдер бар. Бул жаш балдар үчүн 25 жашка чейин ичкени болот. 25 жашка чейин боюңузду өстүрүп алсаңыз болот. Ал эми көзү, зрениясы начар адамдар үчүн дагы биз азыр телефонду көп көрүп, көздөрү кызарып, кечинде жатканда кычыштырып, ушундай нерселер болуп атса, бизде ушундай капсулалар бар. Именно дары чөптөрдөн жасалган, составы, сертификаттары бар. Булардын организмге зыяндуулугу жок болгону, ошол сиздин көзүңүздүн көрүүсүн жакшыртып берет. Памяти начар адамдар үчүн дагы, эс тутуму начар адамдар үчүн дагы ушундай бизде витаминдер бар. Бул витаминдер эс тутумуңузду өз калыбына келтирип, нервный системаларыңызды өз калыбына келтирип, кечинде уктай албай жаткандар үчүн дагы аябай жакшы жардам берет. Бронхит, кашель болуп атсаңыз, хронический астмаңыз болгон болсо, бронхитиңиз болсо, бизде ушундай капсулалар бар. Булар да именно бронхит ооруларына, астма ооруларына, хронический болуп калган болсо, ошолорго жакшы жардам берет. Если өпкө жагыңыздан кысылып, аба жетишпестен, ушундай сыяктуу нерселер болуп атса, ушул капсуланы ичип койсоңуздар, жакшы болуп кетесиңер, иншалла. Анан бизде сахарный диабети бар адамдар үчүн. Сахарный диабети бар адамдар көп суу ичип калат, тез тез чаңкап калат, семирип кетет кээ биркилер. Сахарыңыз 6дан жогору болуп кеткен болсо, анда сөзсүз түрдө ушул сахарный диабетти нормага келтире турган бизде чөптөр бар. Бул чөп составы. Бир ай ичкенде эле бир эже кечээ дагы жазган, эжеси сахарный диабет болуп калган экен, ушундан Кыргызстанга жөнөткөн эле. Эжеси айтыптыр: «Мен уже чаңкабай калдым, жакшы болуп калдым». Сахарын барып текшерген экен, мурункуга караганда уже кыйла түшүп калыптыр. Бир эле банкада ушундай результат болуп атат. Если сиздин сахарыңыз нормадан ашып кеткен болсо, ошол 2 ай же 3 ай ичип койсоңуз, сахарный диабетиңизди нормага келтирет. Давлениясы жогору, жүрөгү ооруган адамдар үчүн дагы бизде ушундай давлениясы дайыма ойнок болуп, көтөрүлүп же түшүп кете турган болсо, бизде ушундай асал пасталар бар. Булар да дары чөптөрдөн жасалган. Давленияны нормага келтирип, сиздин давленияңызды нормага келтирип, жакшыртып коет. Курс лечениясы 3 ай толук ичип койсоңор, давленияңарды, жүрөк согушун жакшыртып берет. Сосуд ооруларына бар, антистресс, например, стресске түшүп калган болсоңуз, сустав ооруларына дагы бар. Стресске түшүп калган болсоңуз, кечинде уктай албай, бат жиниңиз келип, мындай бир нерсеге резкий реакция кылып кеткен болсоңуз, тез тез жиниңиз келип, бирөө менен бат бат урушуп же бир нерсе жакпай, ушундай стресске түшкөн адамдар үчүн дагы ушундай бизде антистресс деген бар. Ичсеңер, ушундай сонун уктайсыңар бир жагынан, бир жагыңар көңүлүңөр ачылып калат сразу эле. Бул дайыма недовольный болуп жүргөндөр үчүн жакшы. Бизде еще женский здоровье деген асал паста бар. Если трубаларыңар ооруп, месячный убагыңызда, например, трубаларыңар аябай ооруп, белиңерди көтөрө албагандай сезилип, ушундай тура албай жаткан айымдар үчүн, кыздар үчүн, женский жагыңар шалмалдап калган болсо, ошол месячныйңер нормага келбей аткан болсо, ушундай бизде женский здоровье деген асал пасталар бар. Булар дагы именно женский ооруларга аябай жакшы жардам берет. Өзгөчө эркектер үчүн бизде текелер бар. Бул бөйрөк ооругандарга массивдер бар. Бөйрөк ооругандарга аябай жакшы жардам берет. Текелер оригинал, күч берет. Тез жардам деген геморрой менен простатитти жок кыла турган ушундай хит болуп аткан, Кыргызстанда прям хит болуп аткан, аябай баардыгы прям чекеден колдонуп, геморрой менен простатитти жок кылып алган мазьдар дагы бар. Бизде дагы дополнительно сакал менен чачыңыз түшүп кетип аткан болсо, бизде ушундай миноксидилдер бар. Бул чач сакалды түшүргөнү, чач сакалыңар түшүп кетип, мындай жок болсо, ушуларды колдонуп, чачыңыз менен сакалыңызды чыгарып алсаңыз болот. Например, өтө лысый болуп кетип аткан байкелер үчүн дагы, седый болуп, чачтары түшүп кетип аткандар үчүн дагы аябай жакшы жардам берет. Уже булардан результаттар бар. Бизде баардыгы натуральный болгон үчүн, мынакей, биз трибулус пасталарыбыз улучшает память, почканын иштөөсүн жакшыртат, сизди энергияңызды көтөрөт. Эртең менен турганда ныксыроо, алсыроо болуп атса, төшөктө проблемаңыз болуп атса, например, алысырап, төшөккө анча желанияңыз жок болуп атса, иммунитетиңиз слабый болсо, ушул асал пасталарды алып ичип, жакшы болуп алсаңыз болот. Булардын составы мынакей натуральный, баардыгы сертификаттары бар. Ал эми бул эпидемический пасталарыбыз Турция мамлекетинен чыгат. Аял кишилер ичсе дагы болот, эркек кишилер дагы ичсе болот. Бул процентти көтөргөндө жакшы жардам берет, половой актты улучшать этет, сизге күч берет. Эртең менен турганыңызда улучшает метаболизм, организмиңизде кандын айлануусун жакшыртып берет, иммунитетиңизди көтөрөт. Ал эми аял кишиге женский оорулары болсо, ошолорго жакшы, жүрөктүн согушун жакшыртып берет, баш оору, бел оору, ошолорго жакшы жардам берет. Укрепляет метаболизм, например, ушул организмде метаболизмди дагы ордуна келтирет. Анан төшөктө да, например, анча оргазм ала албай жатсаңыз, именно ушул эпидемический пастаны ичип турсаңыз болот. Ушул дагы аябай жакшы. Эми курт түшүрө турган дарылар. Биздин негизи организмибизде баардыгыбызда эле курттар бар, жашап келет. Ал курттарды каждый 6 ай сайын тазалап туруу зарыл сөзсүз түрдө. Бизде ушундай Египет мамлекетинен чыккан Вендекс деген таблеткалар бар. Булар курт түшүргөндө аябай жакшы жардам берет. Эгер сизди тишиңиз кычыратып, көчүңүз кычышып, бешимиңиз туура эмес болуп аткан болсо, либо бетиңизге ар кандай кургак кубактар чыгып кеткен болсо, кургап кетип аткан болсо, аппетитиңиз, например, начар болуп, анча тамактанбай, жесеңиз дагы тойбой жаткан болсоңуз, анда ушул Бендекс деген таблетканы ичип, курттарды тазалап алсаңыз болот. Бизде жаш балдарга дагы бар. Көбүнчө жаш балдарга дагы берсе болобу деп сурашат. Ооба, көбүнчө жаш балдарга мындай сироптор бар, 12 жашка чейин сироп ичсе болот. Анан семирте турган капсулаларыбыз. Бизде ким арык болуп, постоянно семире албай жүргөн болсо, именно ушул курт түшүрө турган дарыны биринчи ичип туруп, бир курс кылып туруп ичип, тазалангандан кийин гана ушундай витаминдер бар. Булар чөптөрдөн жасалган болгон. Сиздин аппетитиңизди ачып и көп көп тамак жеп каласыз. Ошол тамакты сиз бат бат сиңиргени жакшы жардам берет, аппетитти ача турган дарылар. Ал эми мына пальмовый пыльцы, бизде уругу проценти азыраак байкелер болуп калат, ошол балдар болуп калат. Сууга өтүп калган балдар үчүн аябай жакшы жардам берет. Көбүнчө балалуу боло албай, проценти жетпеген балдар үчүн, эркектер үчүн аябай жакшы жардам берет. Бул пальмовый пыльцы процентти көтөрөт. Синол ичи каткан адамдар үчүн, например, жумасына үч жолу, бир жумада болбоду дегендей бир эле жолу барып аткан, ичи катып аткандар үчүн аябай жакшы жардам берет. Бул ичи каткан адамдар үчүн. Бизде еще кисталь хинди бар. Негизи бул кисталь хинди мындай тамыр болот, ушундай тамыр болот. Бул Египеттен гана, ошол Сауд Аравиядан, кумдун түбүндө болот, ошол жактан алып келинет. Аябай пайдалуу. Биринчи очередь эмне кылат? Бул сиздин организмиңизде депрессияңыз болсо, слабый иммунитетиңиз болсо, сахарный диабетиңиз болсо, организмдин могу токсин шлактарыңыз, паразиттериңиз болсо, аллергияңыз болсо, гормондоруңуз бузулуп кеткен болсо, ошол гормондорду дагы өз калыбына келтирип, противовирусный да болуп саналат, антибактериальный болуп саналат. Например, сердечный сосудуңуз болсо, кан тамырларыңыз айлануусу начар болсо, ошолорду нормага келтирет. Суставдарга аябай питательный болот, суставдарды өз калыбына келтирет. Ушундай комплексный витамин болуп эсептелет. Буну дагы, например, жылына эки жолу же үч жолу ичип койсоңуздар, жакшы жүрөсүңөр, мындай оорубастан жакшы жүрөсүңөр. Анан бизде иммунитет, гемоглобин. Бул каны аздарга, башы отуруп турганда башы айланып кеткен болсо, ошолорго аябай жакшы жардам берет. Иммунитети слабыйларга, гемоглобини слабыйлардын канын көтөргөнү жакшы жардам берет. Еще буларды боюнда бар айымдар дагы ичсе болот, как витаминный комплекс катары. Азыр Элевитти айтып атышат. Элевиттин составында чочконун майы болгону үчүн бизде именно ошол төрө мындай Элевиттин ордуна ушундай Турция мамлекетинен чыккан бизде Мами деген витаминный комплекс бар. Азыр мен на данный момент ичип атам. Ушуну ичип койсоңуздар болот. Ичинде баардыгы бар: магний, ушул аял кишиге керектүү и балага да керектүү витаминдердин баардыгы бар ичинде. Ушуну да ичип койсоңуздар болот. Черный тмин, бизде маслолору, капсулалары бар. Булар дагы кандын айлануусун жакшырткан жардам берет и иммунитеттериңизди көтөрүп, ар кандай ооруларга, бөйрөк, боор ооруларына дагы жакшы жардам берет. Бизде еще боор ооруларына да ушундай асал пасталар бар. Боорду тазалап, боордун иштөөсүн жакшыртып берет. Эгер эртең менен турганыңарда оозуңар ачышып, мындай зарна деп коет, зарна сыяктуу болсо, именно ошол боордун капсуласын ичип койсоңуздар болот. И бөйрөк ооругандарга да бар. Анан бизде ушундай натуральный аюунун майы дагы бар. Бул май эмне кылат? Бул слишком суук өтүп кеткен сөөктөргө жакшы жардам берет. Суставдар ооругандарга, сөөк, муун, бел ооругандарга аябай жакшы жардам берет. Анан гусиный жир деген бар. Бул казынын майы. Күйүп калган болсо, жаш балдарыңыз күйүп калган болсо, ошолорду, например, күйгөн жерлерди өз калыбына келтирип, кожаны нормага келтирет. Бул именно күйүп калган жерлерге болот. Анан бизде колтугу азыр жайда колонсо жыт слишком келген болсо, бизде мынакей колонсо жыттарга каршы тердегенди жок кыла турган бизде ушундай корейский шариковый дезодоранттарыбыз бар. Булар дагы именно колонсо жыттарды жок кылат и тердегенди калтырат. Ароматтары менен мынакей көрсөңүздөр болот. Бул жерде бут тердегенге, колтук тердегенге, бутуңуз жыттанып кетип аткан болсо, ушундай бизде порошоктор бар, ушундай бизде спрейлер, мазьдар бар. Именно буттун жагымсыз жыттарын, колтуктун жагымсыз жыттарын кетиргени жардам берет. 100% результат бар булардан. Биз бул дарыларды уже 4-5 жылдан бери эле сатып келебиз. Анан өзгөчө могу коллагенди мактагым келип атат. Бул коллаген. Айымдар үчүн, мырзалар үчүн. Бул коллаген эмнеси менен айырмаланат башка коллагендерден? Биринчи очередь, бул халяльный коллаген, халяль деген сертификаты бар. Көп коллагендерде чочконун майы кошулуп калат, чочконун сөөгүнөн болуп калат. Ал эми бул коллагендер морской болгон үчүн, суунун астынан балырлардан даярдалган үчүн, фруктовый болгон үчүн, бул натуральный болгон үчүн халяль деген сертификаты бар. Экинчиден, бетиңизге тырыш түшүп, карып, мындай кетип аткан болсоңуз, 18 жашар болуп көрүнгүңүз келсе, анда ушул коллагенди сөзсүз ичиңиз, потому что бул бетиңизде тырыштарды жазып, организмди полный обновление кылып, сизди жаш, сулуу, сонун кылып коет, тело ңузду тартат, сустав ооруларына жакшы жардам берет. Сөөктөрүңүз, тырмактарыңыз сынып атса, чачыңыз түшүп атса, именно ушул коллагенди ичип коюңуздар. Өзгөчө биздин күчтүү байкелерге бизде снайпер деген капсулалар бар. Бул снайпер бир түндө үч жолу атат. Анан бизде ушундай дисар деген мазьдар бар. Булар согревающий мазьдар. Булар именно ооруларга, кайсыл жериңиз ооруса, ошол жерге сүртөсүз, моментально ооруңузду басат. Зубной пасталарыбыз бар. Өзгөчө мындай тиштериңиз канап, мүлктөрүңүз канап аткан болсо, тиштериңиз саргайып кетип аткан болсо, ошолорду апапакай кылып, сонун кылып. Биздин магазинден китептерди, замзам сууларды алсаңыздар болот, жоолуктарды алсаңыздар болот, ушундай массажерлорду, бетке массажерлорду, моундай для набора веса, масса тела массажерлор, моундай чайларды, простатит чайлар. Булар жөн эле чай кылып эле иче бересиңер, термозго салып эле. Анан похудение чайларды, крем для рук, шампундарды алсаңыздар болот, уходовый косметикаларды алсаңыздар болот. Мынакей дракон деген моундай популярный, хит болуп аткан кремдерди, вокруг глаз дарды, күрүчтүн наборлорун алсаңыздар болот. Булар беттин жашартканына жакшы жардам берет. Банкаларды алсаңыздар болот. Протеиндер бар бизде, протеиндер, калпак, китеп, кыскасы, эмне кааласаңыздар, эмне керек болсо, баардыгын биздин дүкөндөн алып кетсеңиздер болот. Ушундай өзгөчө Рамазан айы бүтүп атканда, ушундай сонун белектерди жакшы көргөн адамдарыңызга, жакшы сыйлаган, урматтаган ата энеңизге, жакшы сыйлаган, урматтаган байкелериңизге, абаларыңызга алып берсеңиздер болот. Мынакей, Кабанын макетинде жакшы умрага барып сыйынып келсин деп, ушундай сонун жакшы ниетте алып берсеңиздер болот. 5000 рубльдан булар. Анан бизде ушул видео менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазган 10 адамга сөзсүз бизден белектер болот. Ага жетишпей калсаңыздар да, келип биздин дүкөндөн соода кылып кетсеңер, ушундай бизде замзам суулар белекке берилет. Каждый пятница күнү бизде өзгөчө скидкалар болот. Арабский духи лерди сурап жаткандар үчүн да бизде дубайский арабский духи лер дагы бар. Келип, өзүңөр каалаган флакондордо жасап кетсеңиздер болот, Дубай мамлекетинен келет. Анан бизде ушундай сонун сонун теспилер бар. Жакшы көргөн адамдарыңызга теспи заказ берсеңиздер дагы болот. Мындай и машинага салып илип кое турган ушундай дубалар дагы бар бизде. Допулар, калпактарды дагы алып кетсеңиздер болот. Мынакей, сонун допулар дагы бар. Урматтуу мекендештер, мына Айгерим карындашыбыз баардыгын толук маалымат берди окшойт. Бул жердин иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Метро Котельникинин алтынчы выход унан чыкканда Бургер Кинди көрөсүздөр. Ошол Бургер Киндин экинчи кабатына көтөрүлсөңүздөр эле, ушул дүкөндү көрөсүздөр. Андан сырткары, ошол Рамазан айында белектерди унутпаңыздар. Мекендештерге 10 белек койду. 10 адам ошол көптөгөн группа контакттары менен бөлүшүп, жакшы ой пикир жазып, ушул жерге мен номерлерин коюп койдум. Ошол номерге штрих кылып жибересиздер. Анан ушул жерден белектерди тандайсыздар, ал келип алып кетесиздер. Мекендештер, андан эмесе жетишип калыңыздар. Дагы бир жолу ыйык Рамазан айыңыздар менен куттуктайбыз. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Каналга катталып, лайк басып, жакшы ой пикир жазганды унутпайбыз. Мекендештер, мына метро Котельникинин алтынчы выход ун көрүп атасыздар. Алтынчы выход тан чыгып эле чыксаңыздар да, Бургер Кин деп турат. Ошол жерден экинчи этажга көтөрүлсөңүздөр, ошол дүкөндү көрөсүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.